Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Бүгүн өзүңүздөргө белгилүү кош майрам, айт майрам жана жума күн. Бүгүн мына жума намаздан чыктык. Баарыңыздарды жума маарек болсун, айт маарек болсун. Сиздерди куттуктайбыз. Туткан орозолор, кылган ибадаттар, окуган намаздар кабыл болсун, туугандар. Бүгүн сиздер менен дагы бир жакшы жаңылык менен бөлүшүп кетели, туугандар. Бөтөн жерде жүргөндөн кийин, именно Россияда жүргөндөн кийин орус тилин үйрөнүшкө көпчүлүк кызыгып, мага көпчүлүк чыгып, жазып, орус тили курстары каерде бар деп көптөн бери кайрылып жүрүшөт. Туугандар, жаңы курс ачылды. Азыр сиздерге видеосун көрсөтөбүз. Бил деген жаңы окуу борбору ачылды. Ушул жерде сиздер орус тилин үйрөнсөңүздөр болот. Чоң шаарда чоң мүмкүнчүлүктөр бар, туугандар. Эгерде сиздер Москва шаарында жүрсөңүздөр, анда сөзсүз түрдө орус тилин жакшы билишиңиздер керек. Ал эми тил билиш үчүн сөзсүз түрдө жакшы окуу жайды тандашыңыздар керек. Туугандар, учурда өзүңүздөр билесиздер, Россия Федерациясында жаңы мыйзамдар кабыл алынган турат. Себеби эгерде орус тилин билбегендер болсо, орус тилин билбеген мигранттарга штраф. Ал эми орус тилин билген мигранттарга кошумча төлөмдөрдү жеңилдетүү, налогдон жеңилдетүү, ошондой эле иштерде, жакшы жумуштарда Россия Федерациясынын жарандары катары ишке, жумуштарга кабыл алуу болуп атат. Андыктан ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, туугандар, орус тилин үйрөнүңүздөр. Жаңы ачылган Бил окуу борборуна катталып, орус тилинен жакшы адис болуп чыгыңыздар. Орустар мамлекетте жүргөндөн кийин сөзсүз түрдө орус тилин билиңиздер. Андыктан Бил окуу борборунда сиздерге орус тилинин курстарын сунуштайбыз. Сапаттуу жана тез аранын ичинде үйрөнсөңүздөр болот. Туугандар, мына көргөнүңүздөй ушул Бил окуу борборуна кайрыласыздар. Андан сырткары эгерде чек ара маселелери болсо, анда Мухиддин таксырга кайрыласыздар. Аман болуңуздар бөтөн жерде, туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз 8 926 213 00 60 +7 965 402 93 Мухиддин.